Assalamualaikum. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Biz programda janagı sözler var var bunday özüm dengeline yarasha ayal tuş kelek degençe anda olsam oşondoy ayal alsın nabrot ayal oşondoy tuş kelek деген сыяктычы. Ошондо кээде өзүңдү байкайсың мындай ниеттер жакшы жак кыласың, бирок дайыма андай боло албайсың да. Анан азыркы деңгээлиңде бирдей түшүп кетип калганын каалабайсың да. Ошондо өзүң өзгөртүп анан үйлөнүшүң керекпи же үйлөнгөндөн кийин анан өзгөрүп жакшы жака бурулуп кетесиңби деген. Өтө жакшы суроо. Инибиз айтып атат, бул эфирге угулбай калат ден. Негизи Куранда айтылгандай, зинакор зинакка үйлөнөт, жакшыга жакшылар туш келет дегенде өзүнүн деңгээлиңе жараша кыз үйлөнүп калат экенсиң. Бирок бул мен өз деңгээлиме ыраазы эмесмин. Ага ошондой аял келип калбаш үчүн эмне кылсам болот деп атат да. Куранда ал айтылган эреже көпчүлүккө тиешелүү маселе. Зинакор эркек, зинакор аял менен гана мамилеге баргысы келет дейт. Ага мынтип таза жүргөн аялдан зеригип кетет да, Кудай сактасын. Ага өзүнө окшогон шуйкуңдап турган бирөө керек. Курандан акыйкат ушунда хорожо махрожол голуб дейт. А таза эркек андай жакпайт. Эмне болуп атасың деп өзү кызарып кетиши мүмкүн бети. Ошон үчүн ошол мааниде айтылган. Анан таза коомго аракет кылуу, умтулуу деген маселеси бар. Сиз эгерде өзүңдү оңдойм деп отурсаңыз, оңдоонун тепкичтери көп, анда үйлөнбөй өтүүгө туура кетип калышы мүмкүн. Же жаш өтүп кетет. Ошого мусулманчылыкта жарымы аракет, жарымы ниет болуш керек. Демек, азырынча колдон келишинче оңдойсуз, бирок ошо жакшы ниетиңизден, анын ичине жакшы дуалар менен Аллах Таала сиз көксөгөн жакшы бир деңгээлде келиңизди тышкырат. Демек, ээлүү. Такыбачылык, өздөштүрүү, жетиштирүү, калганы жакшы ниет, анан дуа. Маселе үйлөнгөндөн ошол аялды ылдыйкы деңгээлге чыгырып албаш керек. Маселе ошондо.